Салам достор, жарандык активист кайрадан мен Сыргаков Жолдошбек. Достор, мен өткөндө бир сөз бердим эле. Эфирге чыгаардын астында мындан кийин ошол Жапыкеевдин дагы ошол чоң азаттагы болгон былыктарын кайсыл бир күн болбосо дагы мына экинчи реакциясын берем деп. Бирок ошол күн дагы бүгүн келип жетти. Ал жерде эмне бул жерде Голосойдо эмне иштер каралат? Бул жерде биздин улуттук манас атабызды мазактап жана манасчыларды, биздин манасчыларыбызды шылдыңдап, жана ошондой эле 2 мартта Садыр Нуркожоевичке жанагы митингине качып кандайдыр бир себептер менен келбей койгону жана алдыдагы жана 250 000 долларга могу ак кеме гостиницасынын үстүнөн үй алгандыгы жана Чоң Саройдон Максат Мамытканов 7 гектар жерге жаңы үй салып, ошол элдин, ушул карапайым элдин эсебинен биздин элди алдап, ушинтип басмырлап манас атабызды шылдыңдаганын мен азыр кичинесин болсо дагы мынакей далилдеп берем, уккула. Алло, Амирсак. Вау, сынок. Амирсак. Вау. Вау, сынок. Амирсак, что, телефон звонят на телефон? Звонят, конечно. Конечно. Эми айтты Асхатчы, бүгүн азыр кетип бартам деди го, Ооба, жак эле кетти ал. Катыш дейт бекен? Ооба, нормально. Надо его еще подбодрить, брат. Ну, естественно, я ему заданиями загрузил. Он теперь у нас начальник штаба, так что самый главный там. Начальник штаба, вот ушел тура улатта. А ты эмечи, балкончик берчи? Балкончиктер акырын там свое дело делают. Наше имя знаешь как, брат? Слуги народа кто, знаешь, да? Кто? МКС. МКС? Максат, Канат, Сымок. Ну, понятно. Международная космическая станция. Можно и так. Амирсат, короче, чал нормально ли? Мага чалода? Да, нормально чалода. Мотуев-то чалды даже. Ой, ничего себе, нормально, значит? Мотуев-то чоң азат болсо, кайсы кыргыз чоң азатка кирбейт, мен кирем дейт. Ну все тогда. Ну только с Мотуевым поосторожнее нам надо. Да, ну, ему уже надо сказать, болдыр. Диндленбедем. О, не быкуй, зачем? Не быкуй. А так, он тоже личный же, знаете, да? Да. Он вам позвонит, он мне сказал, я позвоню, да. Ну, хорошо. Примите его как родного. Все они родные. Пролетариат всех стран объединяйся дегенде, все на чоң азат объединяйся. Керек болсо, Манасты ким койгонтасыңар деп көп суроо берип атышат, айттым. Керек болсо, Сооронбай Шарипович Манас война против коррупции кылса, Манасыбыз Сооронбай Шарипович болсун деп аттым. Туурабы, брат? Туп-туура. Керек болсо, Сооронбай Шарипович болсун, Манасыбыз деп аттым. Правильно. Еще чоң эмне айтайын, туурабы? Абсолютно правильно. Анан ал болбойт. Андан бөлөк ким болот? Президент деген ошол деп айтып түшүндүрүп атам элдергечи. Конечно. В общем, борьба против коррупции деп биздин биринчи эмебизди айттым. Эме, надо эртең чогулушубуз керек, брат. Чогулуп, лозунги придумаем. Все это ближе к вечеру. Как мы можем завтра в обед помочь? Мы в 10 туда же, Садырды к нам барып туруп, жол Садырга эме берип атат жанакы, эмне койчу эле. Эмесин бербейт жанакы. Пригласительменчи эртең 10 дейт. Барып коелук мели шаасын басып. Туурабы? Айтак мен мисалы экисине эметпей элем нагачы. Ну правильно. Эртең катышып коебуз, коебуз. Экисинде там что-то не очень, да?
Да, эми болбос. У нас здесь с тобой работа до хера будет. Давай, WhatsApp жолу ушундай эле слушөлчү, братан. Хорошо. Кто слушает, тот слушает даже. У меня сегодня телефон вообще тынган жок. Братан, чоң казакты вот начал ты, да? Мен Манаска ишенбейм деп айтпадым беле сизге, билесиз да? Манасыңар жомок деп айтпадым беле. Туурабы, койгула Манасыңар деп. Бизге бетиңиз келет да, эки звонова деп коебуз депчи, мисалчы. Красиво, сиз чоң казак дедиңиз. Манасты бүт баарын түшүндүрдүңүз. Мен түшүндүм. В принципе, чоң казак что это такое, да? 1000 жыл мурун сам движение, сам Манас создавал, правильно, да? Движение Манаса это, правильно, да? Вот именно. Ну сегодня Асхат, все уже көрүштү, канча кишилер кирип чыгып атат, баардыгынын оозу ачылып калды вообще бизде. Да? Канча киши кирип кетти экен. Сиз антип баарын үмүттөйчү, байке, эме десеңиз, биринчи күнгө саат эмеге бетигил кофейняның эле жанакы эле, кофейнясынын эле залы бар го жанакы эле. Балкончиктердинчи. Ооба. Ошо кофейняга эле деп койбойсузбу? Жок. Их всех надо вот к нам, потому что у нас же там плакаты висят, вот это все, они все там читают. Трансқа кирип ошол жактан кошмар өлө болочок. Да, ну, анда смотрите сами дегендей сөздү, брат. Мен билесиз, эл менен сүйлөшсөм уруш кеттим сразу элечи. Поэтому сен баардыгын мага жөнөтө. Мени көргөзбөй эле койгойсуз элге. Конечно, сен бизге мага жөнөтө бер баардыгын, максатка чалгыла, мынакей телефону деп. Дальше я уже сам классический обработка кылам. Всё. Мени как обработали, ошондой кылып коюңузчу. Сегодня бүт баары беле вообще кайф баары. Сизге айтпадым беле, Манасты угузбаңыз дедим беле, мага керек болсо, билесизби сизгечи? Коюңуз дедим беле, жомок беле, жомокна. Коюңуз. Анан вы мне объяснили Манасты. Потом я понял. А мен Манасчылар беле учуп кетет, анан бир соккондо 40 улайт дейт беле. Ушундайлар көп экен да. Это идиоты же просто. Анан 30 күн уктабай коюп тур деп анан ушинтип. Мен беле ашеде кой деген кой. Ну все тогда, брат. Нам телефон менен эле сүйлөшөлүчү нам. Эч кандай секретный нерсе жок, это общественное объединение, правильно, да? Конечно, братан. Так что ты смело всех на меня переключай. Здесь я уже классическую обработку делаю всех. Все просто в трансе, в кайфе уходят. Да, молодец, брат. Вообще, бары. Уже все готовы банки даже финансировать, так что имей в виду. Уже нормально. Уже нормально как туда. Мен кез келди айттым, бирөө чурактма. Сен кез келсей. Ким болуп иштейсиң десем, аэропортто иштейм дейт. Анан десем, келе калбайсыңбы дейт. Айттым, долбоёб мени президент чыгарбайт аэропорттун эле келе калчу деп. Мазгаш дедим эле. Келе калайын еще сага дедим. 20 күндө сүйлөшөсүң нахуй дедим. Молодец. Мен молар менен бир 10 киши менен келсем, 8 менен ушка чыгыш мүмкүн да. Поэтому бизге жөнөтө бер. Всех. Мен молар менен мени эметтирбей эле болот. Саршарым көтөрүлүп ит болом, брат. Жалейте меня. Так что это все нам оставляй. Все, братан, давай. Это наша работа. Все, братан, все. Самое главное, сен тиги Алмамбетке чалып, водолаздын температурасын билип ал. Нормально экен? Остыл он, не остыл, там что там, блин, или тяжелый разговор у нас с ним будет. Нет, нормально экен. Нормально экен? Ооба. Айттым ал. Селфиге даярдансын, блин, бизге. Он мне депутат для меня, да. Я сам Балчинский, я сам голосовал даже. Он для меня депутат. Конечно. Еще канча деген саясатчылардан намного эмес, очень порядочный, чем саясатчылардан дедим. Конечно. Тура, брат? Вот, да, туп-тура, да. Это же хайп, блядь, это же хайп. Конечно. Хайп колледжин вообще. Вот что да. Давай, братан. Все, завтра в 10 там. Доступно. Да, куда буйся. Вот это не забываем, братан. Прошу. Куда буйся деген. Мына достор, өзүңүздөр кичине болсо дагы угуп көрдүңүздөр, болбосо башынан көргүлө. Билесиздер, өткөн видеодо ушул элди мазактап,
элдин көтүнөн реактивный түтүн чыгып калды деп Максат Мамутканов мазактаган билесиңер. Эми туруп сыймык мынакей фантастика манас мисал баягы бир сөздөрү бар эмес, эми могу голосовойдон уксаңар кандай манасты мынакей манасчыларды даже мазактап шылдыңдап жатат. Мына мага мынакей лично мынакей посттагы жазган мына билесиңер. Мен тапшырам генералымды. Мен тапшырам депчи. Мына карасаң канча күн болду ужечи, бир жума болуп баратат. Жок эчтеке, жок. Тапшырбаптыр. Бул тапшырбаптыр. Шылдыңдаганы. Эми теттиги жанагы Белинскийдин үстүндөгү Аккеменин үстүндө билесиңер кандай район. Ошол жерден 250 миңге долларга килейген особняк алыптыр. Максат Мамутканову теттиги Чоң Саройдо ондай 7 гектар жерге былтыр элдин эсебинен, түшүнүп атасыңарбы? Элдин эсебинен элдин көтүнөн реактивный түтүн чыгып калды деп коюп, мынакей азыр бүгүнкүсүндө айтып атат Максат Мамутканов. Классический обработка деп атат. Түшүнсөңөр, бизди мазактап атышат булар, туугандар. Түшүнсөңөр, элди мазактап атышат. Мен классический обработка депчи. Мынакей ушул чоң азаттын кыймылын бардыгын кидайт этиптир. Бардыгын мына мен деле ошол чоң азатка барган мага лично сыймык, өзү лично монда колун берген мынакей. Дебатка десе дебатка келсин, мен айтып берем. Мен ошончу муну менен инаугурация күнү жанагы кийип жүргөн жана финполициянын ошол ал инаугурация күнү, президенттин инаугурация күнү жакалашып кеткенбиз. Булчу экөө жакалашып, мына ошондо бул Бакай экөөң келгиле деп айткан. Бакай экөөң келгиле сүйлөшөбүз депчи. 2 мартта мына могу прослушканын ичинде мына жакшылап уксаңар, 2 мартта мурунку видеолор деле бар, ал өзүчө мечкенчилерди мазактап, монтип неметипчи. Келбей койгон 2 мартта дагы билесиңер. Бул биз качан бир неме ишенебиз, эл өзүбүзгө билбейм, бул бирөө ГКМчтик, бирөө прокурор ушинтип элди мазактаганы мондай явный бетине мынакей өздөрүнүн оосунан чыккан сөз. Бул мен сүйлөп аткан сөзүм эмес, туугандар. Түшүнсөңөр, мен сүйлөп аткан сөзүм эмес. Мисалы бүгүнкүсү классический обработка деп атат. Өткөндө өсө эл көтүнөн реактивный түтүн чыгып калды уже деп атат мисалычы. Анан бир нерсе деселе, мисалы айтып атасыңар, Садыраваң ушундай бир эме пайда болуп калыптыр. Садыраваңды, анан Садырды чыгарган, ушинткен деп, кечирип кой, ал башында турган да, мунун немеси бар, мээнетин да айта кетиш керек. Чоң азаттын баягы элди неметкен, түтөткөн да эмеси бар. Бирок ошол эле убакта мен кылдым революция, мен качырдым. Качан бул революцияны кылып качырды? Бул 6-сы күнү, мынакей 6-октябрь күнү Шыкмаматов Ген прокуратураны басып алып, анан бир канча мүнөттөн бул барып басып алды. 6-октябрда еще плюс айтып атат. Сооронбай менен Матраимовго иш козгоп койдум деп. Билесиңер, анын видеонун жакшы. Сооронбай менен Матраимовго иш козгоп койдум деп. Сооронбай отставкасын бере элек еще. Ал эмиден ошко качып кеткен. 12-13 келип, ама жок 7-8 келип, анан Атамбаев менен алышып 9-октябрда. Армиясын жиберип Атамбаевди камап, Сооронбай. Андан кийин анан 12-13-төрүндө тиги Путинден жардам сурап, анан Путин тиги кимден? Дмитрий Казакты жиберип, анысы келип ОДПКны киргизелиби деп, Садыр мынакей Садыраваң,
ODPK'dan misалы ODPK'nын кеңешчисин кирсе эле Дмитрий Казаков Сооронбай үчөө туруп сүйлөшүп атат. Бирок ошонун баарын Садыр эл менен Садыр Жапаров эл менен биргеликте Сооронбай менен алышып отсак, бул отуруп алып маймыл мен прокуратураны Ге прокуратураны кустурган мага калтырып койгула деп. Бул мындайча айткан Садырбаң өзү эле алышкан Сооронбай менен, өзү эле алышкан, конкрет чыгып, буга чейин эле алышкан. Ошол буга чейин алышып, ошончо мээнетин 3,5 жыл мээнетин ошо түрмөгө тыкты ошондайынанчы. Бул качып жүрүп, элди алдап. Мына азыр көрүп атасыңар, бүт полный кидайт этти чоң азаттын кыймылындагы бүт мына только өздөрүнүн баягы жеке кызыкчылыктын башында эмне деп айтты эле, мынакей башында эмне деп айтты эле. Акаевден баштайбыз деген туурабы? Акаевден, Бакиевден. Анан кыскасы ушул 90-жылкыдан бери ким президент болуп келсе ошондон баштап кустурабыз деген. Өткөндө Акаев келгенде мына азыр видеолордор Акаев келсе талап тутуп жеп салабыз дегенчи. Bir ün katkın yok Akаев kelgende. Bir ün katkın yok. Bir ün katkın yok. Uşul videonu dikkat bölüşüp, uşul videonu TikTok'torga bölüp, mo 8 minutluk прослушкасын 3 minuttan bölüp bissa emi arkim özü bilesler, bu şulundardın eldi men bunun emesine oşa güybe, men bunun emesineçi meni prosta bayağı güygönüm bir ele bayağı eldin kötten reaktivni tütün çıkıp kalıptır dep. Anam bugünküsü olsa klassический обработка кылдым элдин көтүн деп, Максат Мамыткалов молар элди мазактап аткандан мен неметип атам. Мен алардын бири министр болуп отурат, бул азыр бийликке кайра келген жатат, бийликке барса кайра деле бара берсин, кайсы жагына барат бара берсин. Мен анысына деле баягы неме эмесмин, просто баягы шулундардын баягы ким экенин билип алат да, ким шулун, ким эл үчүн иштеп атат, ким эл үчүн кызмат кылып атат, ким аферист экенин. Мына живой пример, бетиңерге айтып атат Сыймык. Өткөндө айтты. Кытайский калпаңарды алып келе бербегилечи мага деп кызматка отурганда мына ушинтип айтты. Мен айткан жокмун да. Туугандар, мен айткан жокмун да бул сөздү. Сыймык өзү айтып атат. Кытайский калпаңарды алып келе бербегилечи депчи. Жанагы барго эл менен болсоң бийиксиң дейт. Эл менен болсоң бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң дейт. Элден чыктың, мына отурасың, мисалы капчыгын баарын толтуруп коюп, еще плюс жасап атат. Арамса бийлик депчи, арамса бийлик деп ушундай комментарияларды жасап атат, комментарияларды. Ошон үчүн менин сунушум Камчыбек Ташиевке кайрылам. Сизди дагы өтө мазактап, мына Ташиев чыгарбайт эч качан, мына видеосу бар. Мына просто бербей аз деле чыгарып салмакмын. Ташиев деп атат. Бул Садырды чыгарбайт деп атат. Бул көрүнгөн жерге ушинтип секиринип Мекенчил партиясына жамынып барган деп ушундай мына видеолору бар. Живой видеода, живой мазактап. Ошон үчүн мындайларга чара көрбөсөңүз, билбейм эми мисалы кандай болот дейм да, чара көргүлө. Көрбөйсүңөрбү чара? Мен мына ушул кыймылды, чоң азаттын кыймылын мындан кийин мен жетектейм. Өздөрү мынакей суранып баягы эметип атышат. Мен жетектейм. Мына ачуу чындык, горькая правда, мынакей. Мына бул дагы менин эмемди түшүнөт, кандай эмне болуп күйүп атканды түшүнөт. Все-таки Сыймыктын адамы
Мақсат Мамыткановтың билбейм, мисалы адамы түшүнөт. Мен канча мынакей 5-inde мынакей кечинде түнү таңгамал. Мына мен муну кармап качып жүргөн жеринен. Турбайсың го дакатса, каякта жүрөсүң деп кармап ошол жерден ак үйдүн чыгышынан мен ачуум эле бир эметип койгом, простачы. Анан эл талап жатат, ошол жерден кой дедим, койгула, ушул баланын мейли бир мээнети бар экен деп мен муну фитке салып жибердим. Тытып чыдамак. Бирде маселен билбей калыптырмын. Арматура менен мени башка чаап кетти. Ана мындай деп эле компост боло берет да. Мындай компост боло берет, жөн элечи. Самом деле баарын билет. Мындайда адамды жамандаган деле немем жок. Мен адамды канчалык жамандаган сайын анын рейтинги да көтөрүлөт. Баягы жамандап шубап салыш деле кеп эмес. Ал адамдын немеси көтөрүлүп кетет. Эгер сен чындыгын айтпай кошуп айтпасаң, кошуп жана лапша кондорун кошпой эле мындай түз айтсаң. Мен эми силерге мынакей видеосун коюп берип атам да, видеосун эмесин коюп берип атам. Мен оюман чыгарган жокмун да. Өткөндө видеосун көргөзгөн элдин көттөн реактивный түтүн чыгып калды деп. Азыр болсо айтып атат мынакей Мақсат Мамыткан классический обработка деп элдин көтүн классический обработка кылып койдум деп. Биз биз буларга биз малбызбы? Мен реакция 2'de жана Матраевка чыкканда реакция 2 митингинде бул жалаңкыч митингдерде бир ооз айтчу эмес, бир ооз айтчу эмес. Ошондо мынакей мен тетиги жана жалаңкыч менен Мақсат Мамытканов менен 17'den бери жүрөм. Ошого мына ушуга кошул деп бул айбанды мен сыймыкты кошком ошого реакция 2 митингиндечи. Бир митингге келет бурчта турчута башын жерге салып алып элечи. Эми ошончо мына чоң казатта канча ушул кыймылдын бул өзү маймыл экенин билесиңер да. Жөн эле бир маймыл, өзү Африкадагы эле маймылдай эле бир маймыл. Просто бул ошол чоң казаттагы кыймылдын элдин күчү менен анан сыймык болду да. Ошол Садырабаңда эле мисалы мекенчилдердин дуасы менен, үмүтү менен, митинги менен абакта жатканда ошо менен садыр болду да. Бул деле ошондой эле сыймык ошол чоң казаттын кыймылдагы элди, бирок элди басмырлап атканын убагында эл билген эмес. Мен ошончо талап кылам. Дагы кимде ушундай прослушный материалдар болсо, койт сыймыңбы, койт Жапыкеевиңби, койт айыл өкмөтүнүн тетиги президентиңе чейин болсо, ушундай материалдар чыгара албай коркуп жатсаңар, мага бергиле, мен чыгарып берем. Айыл өкмөтүнүн дворник эмеңен баштап президентиңе чейин ушундай материалдар прослушный немеңер болсо, коркуп атсаңар эгерде. Особенно мо ичип жеген булардын байлыктарын айтып берсең айтып атпайм. Кошмарный. Жок, сабыр дейт. Сабыр кылыш керек. Бирок сабырдын түбү сары алтын дейт. Бир мынакей горькая правда. Мына бир жыл болду туурабы? Мынакей сыймык ошол 5-чи мына революция күнү түнү качып кеткен 8:20 да утура мына кармап, ошондон бери мына алышып келатам мен муну ошондон бери алышып келатам. Мен айтып атпаймын. Фин полицияда бул отурганда мына барып дарбазасын тепкилеп итакмагын чыгарганбыз. Инаугурация күнү жакалаштык. Чалды өзү мынакей. Мен муну дебатка чыгарам. Биз талап кылабыз, генералдыгын менин аузуман чыккан жок. Чын мен анын генералдык немесин баягы талап деле кылган эмесмин. Өзүнөн өзү эле баягы тапшырам деп калды. Болду мына тапшырсын ошонсун. 100 000 сом сен
Воздуктан 100 000 сом алып мамлекетибиз азыр мындай кыйынчылык эмеде турганда номериңди беришти 709 05 05 83 унутуп калсаң видеону кары артка түрүп ал 709 05 05 83 дагы кимдин не то что сыймык не то что сыймык ким сенин ушундай каныңды ичип ушундай просрочка ким ичип жеп алды мына ушуга чалгыла номурга тәти айыл өкмөттүгөн президентиңе чейин маасы ошо достор мен баягы күйгөнүм эми баягы мындай да эл жана айтып кетпедим эл менен болсоң бийиксиң элден чыксаң кийиксиң депчи ошол эл убагында ушинтип колдоп ушинтип неметти ал деле баягы элге таянып ошол сөздөрдү сүйлөдү мисалы элге таянып болбосо каяктан мисалы бул маймылду элге таянып сүйлөдү ошол эле бешинде уже мынакей чык мен деле барганда ошол жерде неметкен по-любому камаласың чыксаң деле камаласың бешинде чыкпасаң деле камаласың ошол сөздү сүйлөсөң деле баягы трибунада сүйлөбөдүкпү мен деле сүйлөгөм мынтипчи мен деле сүйлөгөм бешинде баягы мен 4 саат алып барчу болдум ошол бул деле по-любому камаласың да сүйлөсөң деле камаласың сүйлөбөсөң деле камаласың анан бул ошол жагын тандады да лучше мен сүйлөп туруп камалайын депчи бар мындайча айтканда рисковать этти да түшүнүп атасыңарбы рисковать этти бул рисковать эткен немесин садыраваң чыккандан кийин өткөндө айланайын жинди кылды да булчу жинди кылды чумосун чыгарды да мага ген прокуратураны бересиң мага 5 миллион доллар бересиң мен сени чыгардым чыкпайт болсуң ужас 5 миллион доллар сен уже жеке кызыкчылыгыңды ойлогон уже немесиң да сен ген прокуратура элестет ген прокуратура просто ал убакта садыраваңдагы кичине слабый болуп кой ай деп баягы неметип атты кой айга келбейт да бул ненормальный айтып атпаймынбы муну жана уголовный иш да бул Камчыбек Кудуршаевич уголовный иш бул деген айтып атат өзү айтып атат мен генеральный болуп мына Сооронбай менен Матраевка иш козгоп койдум деп атат бул уголовный иш да амай бешинде мына ким отурбайбы ким Жеңиш Молдокматов ошол эле менен бирок ал Жеңиш Молдокматов дагы эч жерге отурган жок да бир креслого отуруп алган жок да мисал айтып атам мен Жеңишти деле мактаган жокмун просто калыстыкты айтып атам Молдокматовду ал отурган жок бул ал жерде отуруп талкалап финполицияны талкалап анан плюс барып еще 400 мынакей 400 финполиция кызматтан кетти 400 бул жалгыз эмес 400 финполиция ошол 400 финполициянын 4-өсү чыгып юл каткан жок бул жалаңкы чыга калып мойтет өзүнчө элечи достор биягы мындай кетип баратат тиягы мындай кетип баратат достор депчи дагы кичине мындай сабырдуу экен садыраваңдагычы кой деп ысыкөл область прокурорду берип атат бугачы область эми ошол область прокурорго дагы ынанбай келип алып Марипов, кто он такой Марипов деп мынакей кто он такой Марипов деп кто ты такой сыймык кто ты такой сыймык мен убагында эмне кылчу элем эми анын баарын эметпей эле коеюн баягы ал мындай өзүмдүн деңгээлимди түшүрүп алам мен сенин башыңды каяка тыгып жүргөнүмдү билесиң мусорго башыңды тыкканымды билесиң просто азыр мындай ылдыйкы деңгээлге баягы түшпөй эле коелу 400 финполиция ошентип кетти бирөөсү мындай нааразы болгон жок бирөөсү каяка кетти билбейм жумушка киргени кирди жумушу жоктору жумуш жок калды Кудайга шүгүр деш керек да Кудайга шүгүр деп жашаш керек мына могу жерде Руслан Чегирткеев деген бала деле бир көзүнөн ажырап булар деле садырова деп ушинтип турушат мой бир жылдан ашып атат жылдан ашып атат бул жалаңкыч
маймыл болгонуна ошол сыймыктан отобу. Мен таң калып атам. Маймыл болгонуна эч качан маймыл болгонго адам сыймыктанбаш керек. Бирөөнүн аркасына таянып алып, маймыл болгонго эметпеш керек. Өз мындай күчүңө таян, өз күчүңө. Мен көргөнмүн мына могу жана маккалуу сексуалдуулар соттунда полный жашыл кийинип алып келатышат маккалуу сексуалдууларчы. Биз деле бир не подарок 200-300 баягы Кыргызстан партиясы шайлоодо мынтип четтеп калып, сотко иш ашып калып анан ошол жогорку соттун астында ошол жерден анан митинг кылдык биз так ошол Кыргызстанды алгыла партиясынан. Ошондо тиги маккалуу сексуалдуу Кыргызстан партиясы полный формачан жашыл формаларды кийип алып келатканда бул жалаңкыч качпадыбы? Качты кадимгидейчи. Артынан мына могу жанагы Эмпоштик Улан деген активист бала бар го, жанагы баягы ак үй настан чыккан. Ошо менен барып экөөбүз кармап келди. Жарым саат өтөттүк. Сыймык алана мен ошондо эле айткам, кой сыймык жүр деп сүйрөп келдик, сүйрөп келдик. Мун жүрөгү айтып атпаймынбы, жөн эле баягы телефондо эле. Телефон, силер түшүнсөңөр, телефон это кухонный базар деп коет бу. Без уголовных дела, кухонный базар. Ошого эле такап туруп урду биздичи, а биз отурабыз. Ошон үчүн достор, мону дыкат неметип, баягы бөлүшүп неметип койгула. Мен мунун баягы кандай экенин да мен билем. Мен тетиги Максат Мамытканов мынакей вице-мэр болуп турганда дагы ошо өтө мындай коррупция менен кармалып мына бат-бат чыгып кетти. Ал азыр мынакей бүгүн жана элдин көтүнөн реактивный түтүн чыгып дегендей нак түтүндү чыгарып атат да. Ошол Акаевден баштайбыз деген, мына Акаев менен ошо жерде ушундай иш кылып атат. Ушундай бизге кымбатчылыктарды алып келип атат мынакей. Ошол эле мисалы Орусия өлкөсүндө жүргөндөн кийин баягы тиги жерден деле таможнядан баягы немелердин бааларын баягы жеңилдетип берсе, налогторун жеңилдетип ошого бир аракет кылса, бизден мындай вагондор билесиңер, цистерна менен келет бензин. Кичине болсо дагы жеңилдик болмок. Ал жалаңкыч тиги жерде барып алып, сол чөнтөгүн мисалы толтуруп жатат. Сол чөнтөгүн толтуруп жатат. Ошо достор, мындан кийин убагы келет мынакей. Мен өзүм жетектейм ошол кыймылын, бул печатты көчүгүнү ушундай тыгып алыптыр чоң казаттын. Ушундай бербей баягы ушунчадан бери баягы сүйрөп келатат да. Ошо достор, мону бөлүшүп неме кылып, ар бир TikTok, Instagram баракчаларына деле, YouTube баракчаларына дагы бөлүшүп, бул айбандын сахарын мондай мээсине чейин тепкендей кылалычы, сахарын мээсине чейин тепкендей.